Ошол жерден бир кое берчи кана. Чо, жаныбар. Жа. Ана, көрдүңүздөр, вот. Ана ке, туугандар. Оозу дагы жумшак экен. Дагы бир кое берем ошол жерден. Булакта ат деген любой жерде жүгүрөт да, мынакей. Эми кыска жер болгондугу үчүн кеңири узунунан чаба албадык. Болду, болду, болду. Кудурет, болду. Өтө күчтүү. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Мир Махмутов айыл аймагында жайгашкан Үчбай кафеси, туугандар. Үчбай кафесине келип, ээсине байланышка чыксаңыздар, адрести толук түшүндүрөт. Ал эми бүгүнкү чыгарылышта үч ат чыгат. Аттардын мүнөздөмөсүн, аттардын баасын, кеңири баарын айтып беребиз. Анда мен аттын ээси Кудурет ака менен учурашууну баштайын. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кудурет ака, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кудайга. Көрүшпай эле, тынчсызбы? Тынч. Рахмат. Бүгүнкү чыгарылышка тактап айтыңызчы, канча ат чыгат? Бүгүнкү чыгарылышта, кудай буюрса, үч ат чыгат. Үч ат чыгат, а? Эки тай чыгат, бир ат чыгат, улактын аты. Улакка таамай. Камай. Анда аттын мүнөздөмөсүн кеңири айтып бере бериңиз эми. Бунун мүнөздөмөсү Россиядан келген. Россиядан келген. Ооба. Жазга бышты болот. Жазга бышты. Жазга бышты болот. Жерде кашка, көрдүңүздөрбү, кашкасы дагы өтө келишкен. Бою чындыгында өтө бийик, мына жоон жолпоттардан экен, көкүрөгүн караңыздар. Буну эми чоң жыйындарга пока салына элек, а, Кудурет ака? Анда эле така улакка салып көрдүк. Теке улакка көрдүңүз. Киреби экен жакшы? Така улагы бар, жакшы. Өтө тез, чуркашы Кирип жакшы. чыгышы жакшыбы? Өтө жоң. Өтө жакшы, мынакей. Футболу, жебичи. Буту, колу, жебичи баары жакшы экен мунун. Өз чындыгында жакшы, эти дагы жакшы экен, жакшы багыптыр. Сууту келгенби же? Жок, сөз элек. Суут келе элек, а? Ооба. Суут керек эми. Бою канча чыгат? Бою 1.70ке жакын, кудай кааласа. Мындай жандайынча, чындыгында 1.70ке жакын чыгат экен, туугандар. Чыгат 70. Чыгат экен. Кааласа. Ат кыламызда күчтүү. Породасы кандай айтылат экен, точный? Российский порода, точно билбейт экенмин. Россиядан келген, а? Омскидан келген. Мына алысырактан айдайлычы. Мына, көрдүңүздөрбү? Кудурет аке, атты такалай элек, такаладыңызбы? Такасы бар. Такасы бар. Такалап койдум. Такага турушу кандай экен? Колу жоош, анан такага жоош. Такага жоош, буту колу Жоош. таза экен, Жаш көрдүңүздөрбү? балдары ойноп жүрөр. Мына алдында көрдүңүздөр. Көрдүңүздөрбү? Өтө жакшы. Топко кириши жакшы. Топко кириши жакшы. Уруп кирет, кудай кааласа. Кудурет аке, сизди ушу менен мен үчүнчү жолу көрүп атам. Жакшы аттарды алып чыгып атасыз. Эми эл менен иштешесиз, буюрса, мындан ары дагы. Эми аттын баасын дагы элге жага турган кылып, бир жакын кылып айтыңыз эми. Ушу атты бирөө алып пайдалансын сизден. Кудай буюрса, эми иштешти баштадык. Кудай буюрса, ушунчадан бери элдер бизден ат алып, мына Өзбекстан, айрыкча Өзбекстан бир туугандар алып, эч бир эме кылбады, рахмат деп бүт эле ыраазычылыгын билдирет баары. Эми баштарына чыгарышына элдерге эми кичине жөндүрөөк кылып чыгарабыз, кудай буюрса. Акчасыны 5000 доллар кем бар дейбиз. Анан, а? Ооба. 5000 доллар кеми бар, 5000 доллар көрдүңүздөр. Кем бар. Биринчи аттын баасы 5000 долларга коюлду. Кем бар. Кудай буюрса, кийим алсаңыз жакшы. Кеми бар, а? Кеми бар. Жакшы кылып Реальный алам адам болсо. эшиңизге келип, реальный адам келсе, а, баалашып, Баалашып, кудай кааласа. Аттын айыбы жок. Баданы кызып, колуңузду кармаган адамга бересиз. Берем, кудай кааласа. Өтө жакшы. Анда бул биринчи ат болду, туугандар. Анда кийинкисин көрсөтө берели, а? Аха. Айдай бериңиз, болду. Көрдүңүздөр атты. Чындыгында өтө жоон жолку, улака тарбияны бере турган ат экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Атыбыз мынакей чыгып келатат, туугандар. Бул дагы өтө сындуу аттардын бири экен. Атка бааны бересиздер. Жакса, класс деген белгини басып, туугандар. Атты тамаша кылыңыздар мынакей. Чындыгында тамаша кыла турган ат экен. Кудурет аке, бул атыңыз өзгөчө экен, а? Цвети дагы Ооба. бул темир көккө киреби же карага киреби, аке? Темир көк бул. Темир көк, а? Ооба. Темир көк ат. Чисто орлов. Породасы орловский. Породасы чисто орловский. Ошондо бунун жашы канчада? Жашы жазга 2 асы болот. Жазга эки асый, а? Жазга эки асый болот. Жазга эки асый. Чындыгында ошондо жазга бешке толот. Ооба, беш. Бешке толот. Бешке толот жазда. Нарак, секин нарак бере кайдайлычы гана. Чындыгында аттын сынына баа бериңиздер. Чат аяктарындагы мына өтө басымдары да жакшы экен. Көрдүңүздөрбү? Мына көкүрөктөрүн караңыздар, омурлорун караңыздар, туугандар. Кудурет ака, бул атты улакка чаап көрдүңүздөрбү? Улагы мен жакында алдым, мага мына 3 күн, 4 күн болуп калды. А, сиз алдыңыз, а? Ооба, мен алдым, туурусын айтыш керек. Улагыны өзүбүзгө жакын акалардан алдык, мына туугандардан. Улагы тамай, любой жиңге алып барасың, салып бересиң деди. Ал акалар ишеничтүү. Торпок улак барбы, така улакпы, любой жиңге алып барып Любой жыйынга салып көрөсүз. Салып көрөбүз. Улагын чаап көрүп алса эми боло береби? Боло берет. Боло берет, а? Любой Неге? жиңге салып көрүп ала берет. Аттын путу колун бир көрсөтөйүн сиздерге. Путу колу чындыгында таза. Көрдүңүздөр. Жоошпу? Жоош, бут. Жебичи. Такыган. Ден соолук, жебичи таза. Аттын үстү мындай көрсөтөйүнчү гана. Үстү дагы толо экен, а? Толо, толо. Үстү дагы толо мынакей. Отурган адам билет. Көкүрөктөрүн караңыздар. То есть мына омурлорун, соорлорун караңыздар. Мен дагы адаштым бир аз. Секин бастырыңызчы акырын дагы. Мынакей, басымдарын караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Кудурет ака, аттын бою канча чыгат? Бою 70ке жакын, 65 үстү. 65тин үстү, а? Ооба. 65ке жооп бересиз. Калганы өздөрү келип өлчөп ала берсин. Ооба. Секин ченеп. 65ке жооп берем мен. 65ке жооп экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Аттын бою 1.65, таза. Нарак, бирок бир бастырчы, мындай кабып кабып келтирчи гана. А, жаныбар, мынакей. Буту колдогу, аяктары да жеңил экен. Ат өтө курч. Ат курч, а? Эгер мына жер кеңири жер болгондо чаап көрсөтмөк болсо же бир кое беребизби? Кеңири болгондо кое бересиң. Столбадан мына талаага өтүп кете бересиң. Бир кое берчи. Мынау жүгөрү эгилген талаа экен. Ошол жерден бир кое берчи гана. Ча, жаныбар. Жа. Ана, көрдүңүздөрбү ат? Ана, туугандар. Ооз дагы жумшак экен. Дагы бир кое берем ошол жерден. Булакта ат деген любой жерде жүгүрөт да, мынакей. Мына. Демек, кыска жер болгондугу үчүн кеңири узундан чаба албадык. Болду, болду, болду. Кудурет, болду. Скорость өтө күчтүү. Скорость күчтүү. Эми алги кыска жерде үстүндөгү адам алики кеңири чаба албайт чындыгындачы. Улакта алып чапканда жете ат жок там. Кудай буюрса. Жалына улак ашырылганда жүгүрөт деген, а? Ооба, жалга колуң тийгенде эле уже ат чыгып кетет. Аттын сынына баа бериңиздер, туугандар. Аттын сынында сөз жок. Чындыгында сындуу ат экен. Мен дагы көп мактай бербейм. Ачык эле болорун болгондой айтайын. Эми токотор жерин айтайлы, а? Эми кымбат айтышын кереги жок. Башталышына сал жөнүрөөк кылып чыгарып атабыз. Эми мындай жакын сурай турган кылып, а? Ооба, жакын сурай турган кылып эме кылабыз. 8000 доллар деп атабыз. 8000 доллар. Аз маз кеми бар. 8000 доллар кеми бар, туугандар. Кудурет акеге келип баалашып алып кете бересиздер атты. Бул экинчи атыбыз болду. Сиздерге эми үчүнчү чыга турган атты дагы көрсөтүп баштайлы. Анда мунун дагы баасы айтылды. Жакшы сатып аласыз, а? Майли. Жакшы, берекесин берсин. Үчүнчүсүн алып чыга бериңиз. Үчүнчү ат дагы келип калды, туугандар, көрдүңүздөрбү? Бул аттын дагы сыны өзгөчө экен. Алдыңкы аттарга салыштырмалуу бул дагы өтө сындуу ат экен. Кудурат ака, үчүнчү ат тууралуу дагы маалыматты берин, баштай берели, а? Бул дагы жерде кашка. Жерде кашка. Породасы кара байыр чисто. Чисто кара байырбы, а? Чисто кара байыр. Жазга бышты болот. Жазга бышты. Жазга бышты болот. Аз кунан экен да? Азыр кунан. Жаш экен, а? Жаш, өтө курч. Өтө курч. Мына арткы көрүнүштөрүн караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Тегиз да. Алики соорлор дагы тегиз. Буту колу таза экен, туугандар. Эми буну тарбиядан бериш керек да буга, а? Ооба, тарбия. Чоң улактарга салыш үчүн. Жаш эми. Жаш азыр, жа, мына буту колун караңыздар. Элдер баары эле түшүнөт. Буту колу таза, така кагылыптыр. Такага турушу жакшыбы? Такага турушу өтө сонун. Өтө жакшы, а? Өтө жобош. Мингени өтө болчу. Мингенге жакшы. Буда жүрө. Кара байыр. Бул канча болду сизге келгенде? Мага келгенде 20 күн болду. 20 күн. Кечегинде така булакка кичине киргизип эме кылып койдук. Кирип чыгышы, чуркашы өтө сонун. Чуркаштары жакшы. Мына секирип, аттарды тееп, мындай. Секин бастырыңыз, акырын. Аха. Чындыгында тарбиядан бериш керек экен. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60ка гарантия. 1,60 чыгып калат, а? 1,60ка гарантия. 60тын үстү чыгат өзү, 60ка гарантия. 60ка жооп бересиз. 60ка жооп. Келген клиентке уверенно айтасыз, 60 чыгат деп, а? Уверенно айтам, 60. Баасын айтайлы анда. Баасыны жөндөрөөк кылып чыгарабыз. Баасын 3,5 миң деп атабыз. 3,5 миң доллар, а? Аз маз кеми бар. 3,5 миң доллар кеми бар. Таза, чисто кара байыр. Бул, по моему, мындай энеси Россия, уяк бияк аралашкан окшойт менимче, а? Ошону ошол карабай деп алдык. Немеси дагы, саяпкерлер дагы бааны бериңиздер. Сынына кличкалары жокпу? Кличкалар азырынча жок. Азырынча жок, а? Азырынча жок. Өтө жакшы. Тишин бир ачайлыбы? Бир көрөлүчү. Жазга бышты. Жазга бышты. Асты сайыптыр, а? Асты кичине учу көрүнүп калыптыр сайып. Үстү Сейлек. Үстү Мына сейлек. Сай эле экен, а? Сай эле. Мынакей, көрдүңүздөр, сай эле. Баасы 3500 доллар. Ат жаккан болсо, мына Кудурет акебиздин үйүнө келесиздер. Атты баалашып, жеринен келип баалашып алып кете бересиздер. Жакшы эле кемитип бересиз, а? Ооба, эми. Биз сиздерди ушул жерде күтөбүз, урматтуу көрүүчүлөр. Келип минишип көрүп алыш. Минип көрүп, ушул жерден үйүнүн жанына чыксаңыздар, кеңири поле, кеңири бул жака чабып, атты минип көрө бересиздер. Мунун тумшугу дагы өзгөчөрөөк да. Мен Орловко дагы кичине окшотуп турам, бирок сөзүмөн адашпашым үчүн точно айта албаймын. Саяпкерлер комментарийга жазышсын өздөрү. Мына ушундай, ушу менен жыйынтык, а? Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге үч ат тууралуу маалыматты берип өттүк. Бул жер Ноокат районуна караштуу Мирмахмутов аймагында жайгашкан Үчбай кафенин жаны, туугандар. Көрдүңүздөр. Болду, болду, болду. Анда, Кудурет ака, биз жыйынтыктайбыз ушу менен. Жакшы сатып алың. Рахмат, рахмат. Сиз дагы жакшы клиенттер келсин, мындай имандуу жакшы клиенттер келсин. Жеринен келип көрүп, үчөө тең сындуу аттар экен. Тандап алып кете бересиздер. Кааласаңыздар, үчөөнү тең алып кетсеңиздер дагы болот. Өзбекстанга өткөрүп берүү жолдору барбы кичине? Жолдору эми өздөрү алып кетип атышат, биз өткөрүп берип атабыз. Если өткөрүп бер десе, өткөрүп беребиз. Өткөрүп бересиз, а? Ооба. Мына ушундай. Биз жыйынтыктадык анда. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болду. Эфирди алып барган мен, Сайдулла Рустам уулу.